Апам ашказаны ооруп лечение алып жүрөт. Ошого врач 6 ай лечение кылышыңыз керек деп айтыптыр. Эми орозо келип калды. Сурап көрчү деп апам айтты. Бат-бат курсак ачканда жеп туруш керек экен. Курсак ачканда ашказан ооруп калат экен. Орозо кармаш керекпи же кандай болот? Шарият уруксат берген кармап алганда. Кыналбай эле койсун. А бирок менин сунушум. Жакшы курсагын тойгозуп, ооз жабардачы. Көз коркок кол батыр дегендей. Күндүзү көбүрөөк уктап, кечкурун көбүрөөк ибадат кылып, көбүрөөк тамак жерип, күн менен түндү алмаштырганга аракет кылып көрсүнчү. Азыр мисалы апаңыз түндөсү уктап атат 6-7 саат. Я, тамак жебейт да туурабы же түндөсү да туруп тамак жей береби? Андай болбосо керек, ушуну алмаштырып көрсүнчү аракет кыл. Эгерде ушундай иш бул жол жүрүп кете турган болсо, нур үстүнө нур анда. Алла Таала морозонун берекесине мүмкүн шыпа берип коёр, Мүмкүн эмес, хакыйкатан да шыпа берет Алла жеңилдик берет. Ошон үчүн көбүнчө мындай тез-тез тамак жеген, сахар менен ооругандарга менин насаатым ушундай.